Кыргызстандын аймагында полимер пленкасынан жасалган пакеттерди жана пластик буюмдарды жүгүртүүнү чектөө жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилди. Ага президент Садыр Жапаров кол койду. Ага ылайык 2023-жылы кабыл алынган ушул эле мыйзамдын айрым беренелери 2014-жылдагы ЭАЭПке мүчө мамлекеттер арасында түзүлгөн келишимдин жоболоруна, бажы биримдигинин таңгактардын коопсуздугу жөнүндө техникалык регламентинин жана учурдун талаптарына ылайык келтирилет. Учурдагы мыйзам боюнча жүгүртүүгө тыюу салынган пластик буюмдардын тизмеси белгиленген. Ага полимердик пленкадан жасалган баштыктардан тышкары бардык түрдөгү бир жолку колдонулуучу пластик идиш-аяктар, тамак ашка арналган пластик таңгактар, пет бөтөлкөлөр, пластик жумуртка таңгактары жана азык-түлүк үчүн тоор баштыктар кирет. Киргизилген өзгөртүүлөр менен ошол мыйзамдан бир жолку пластик тамак аш таңгактары жана пет пластик бөтөлкөлөр деген сөздөр алынып салынат. Полимер пленкадан жасалган пакеттердин жана бир жолку пластик идиштердин айлануусуна уруксаат берилген тизмени тиешелүү талаптарга ылайык министрлер кабинети аныктайт.